Саламатсыздар ба, урматтуу көрүүчүлөр. Бүгүн эртең менен Бишкектин жылуулук электр борборунда жарылуу болуп, анын жыйынтыгында Бишкектин кайсы бир бөлүктөрү жылуулуксуз, жылуусуз калган. Бул эмнеден улам келип чыкты? Негизи эле Кыргызстандагы энергетика тармагындагы абал кандай? Бул теманы биз бүгүн энергетика боюнча эксперт Расул Үмбеталиев агай менен талдамакчыбыз. Расул агай, саламатсызбы? Саламатчылык. Бүгүн эртең менен жарылуу болгондон бери бул жарылуунун көптөгөн себептери айтылып келүүдө. Сиздин оюңузча бул жарылууну алдын ала күтсө болот беле? Жарылуунун себептери эмне деп эсептейсиз? Албетте, ар кандай пикирлер айтылып келип атат. Саламатсыңарбы, урматтуу көрүүчүлөр. Бул бүгүн түнкү саат 3'te болгон ири стратегиялык техногендик авария. Буну мурунтан ошону карап ошондо эметип ошо жетиштеш керек эле. Не дегенде мен акыркы мына 5 жыл 10 жылдан бери бул жөнүндө мынау түздөн түз айтып келем. Айтып атам. Не дегенде энергетика министрлиги мурунку өкмөт азыр министр кабинети ага көңүл бурбай атат. Не дегенде бул системдик техногендик авария болот. Бардын жалпы карап чыксак бул эми өтө чоң кырдаалдык энергетикалык авария болуп атат. Эмне дегенде ошо себептерин карап чыгыш керек. Эми бизди болсо кириспей койду. Биз АЭК-ке барганда бардыгын аныктап тастап чыкпакпыз. Как серепчи катары ошо бардыгын карап, барды издеп чыксак жакшы болмок. Но тилекке каршы бизди кириспей атат. Өзүңөр жакшы билесиңер, 26 январь 2018 жылдагы ушундай ири чоң стратегиялык техногендик авария болгон. Ошондо да мен айткам, не дегенде бул жарылуу болушу мүмкүн эле, ошо вариантты карап чыккыла, ошо версия ушундай болушу мүмкүн деп ачыктан ачык айткам. Но тилекке каршы аны карабай, бул суу жетпей калды, химиялык суу жетпей калды, ошо негизинде авария болду деп ошол жерде комиссия жөнөкөй жарандарды ошо жылуу борбордун кызматкерлерин күнөөлөп койду. Бул туура эмес. Ошондо мамлекеттик комиссия туура жыйынтык чыгарып ошого чара көргөндө бүгүн мындай ири чоң авария болмок эмес. Мына мен себептерин айтып коеюн. Мен мына 20 жылдан бери бул жөнүндө айтып атам. Не дегенде ошо көмүр маселеси боюнча. Не дегенде бизге маалым, бул авария бул чыгыш тарап жылуу борбордун чыгыш тарапта болду. Бул чыгыш тарапта аябы эски тез эски жылуу борбордун тиги буугазандар жайгашкан. Алар көбүнчө казак тандан келген шабаркүл көмүрдү жагат, ошону колдонот. Эми айтып коюшкан нерсе, мына былтыр июнь айында АОС станция жылуулук борбору ТЭЦ келишим түзгөн. Инновационная компания осо ГЭФЭС деген. Алар баягы Жаныбек Абировго менен Болот Абировго түздөн түз тиешеси бар. Алар Шабаркүл көмүрүн алып келет. Ошо 550 миң тонна көмүргө келишим түзүлгөн. Аябы башка компания арзан сунуш бергенде ага карабай энергетика министрлиги, Улуттук энергия холдингинин башчылары бул Талабек Байгазиев, мурунку министр Бекмурзаевтер алар ошо сунуш берип ошо ГЭФЭС менен компания менен келишим түзгөн. Мен эмне үчүн бул маселени көтөрүп атам? Не дегенде
Şabarkör kömür, Kazakistan'dan kömürü bul özünde teknikalı görsötüş var. O şeri tüzden tüz yazılgan. Uçucu zat. Bul выход летучих веществ. Uçucu zat Şabarkör kömürdün 47-48 payızın tüzün. Bizim kömürler, bunu Karakeçe'de, taş kömürde, başka Kırgızistan'da yerleşken kömür önerjide bolgon 34-36 payız. Ne degen de bunu uçucu zattın bölümü tüzden tüz bayağı ışka anan tigi azıkı bol atkan tigi Bişkek'te anan çüy aymağında bol atkan bayağı tüzden tüz mokko ışka tüzden tüz teşesi var. Bu birinciden. Ekinciden bu gömür 47-48 payız uçucu zat bolgon negizinde bu jardırууга мындай мүмкүнчүлүк болот да. Бул жарылат турган бул көмүр. Бул баягы маппайда көмүр жагып атканда ошол тиги буу казанга чоң көлөмдө анан чоң басымды бергенде аерде баягы айтып атпайбы тиги МЧС-тин башчысы Камчыбек Ташиев айтты, ошол жерде тиги клопок болду, анан жардыруу болду деп. Дегенде ошо көмүрдагы түздөн түз ошо таасири бар деп мен эсептейм да. Дегенде ошо жердеги 14-нчү котел буу казан деп атат. Ошо чоң басым кылып, чоң көлөмдө көмүрдү жакканда ошо жерде биринчиден ошо баягы мындай тышылдаган пайда болгон. Клопок болгон. Аны тиги ошо кызматкерлер, тесттин кызматкерлери өз убагында ошону көл буруп өз убагында тиги ошо тиги буу казанды басым азайтып толуп койсо мындай жардыруу болмок эмес. Жары болгон эмес. Анан дагы айтып турган нерсе мына тиги энергетика министри дагы ал станциядагы жетекчилер айтып атат. 31 декабрда бул 14-нчү буу казан эме оңдо түзөдү капиталдык оңдо түзөгө түзгөн ошол 31 декабрда буну ишке киргизгенбиз деп. Анда оңдо түзөдү өткөзгөндөн кийин андай болбош керек эле эмне дегенде оңдо түзөө капиталдык оңдо түзөө значит бул толук кандуу болгон эмес. Анан кийин техникалык кызматкерлер дейсин ошол тиги диспетчерский пункт тиги инженерлер ошо көзөмөл салып өз убагында буну авария тотконго аларда мүмкүнчүлүгү бар. Бул баягы человеческий фактор деп коет. Ошо негизинде бирде жылуу борбордун кызматкерлери дагы кандай деле бир күнөөсү бар. Анан ошондо демек президент Жапаров деле айтып чыкты, бул ошол жаңы көмүрдүн калорийлүүлүгүн энергетика берүү күчүн көтөрө албай калды го деген пикир. Демек сиз ошону менен макулсуз да? Жо эми президент эми ал эми адис эмес ал айтып атат аныкы дагы бир көмүргө дагы ошо тиги шылтып атат тиги эмне дегенде калориясы жөнүндө сөз кылып атат мен дагы айтып аткан нерсе мен калориясы жөнүндө сөз дагы кылса болот но бирде учучу зат калориясы бийик болгондон кийин учуу заттагы бийик болуп 47-48 пайыз болуп атат. Мен акыркы 15-20 жылдан бери айтып атам. Казакстандын көмүрүн албагыла. Алар зыян. Ал тиги жардырууга алып келиши мүмкүн. Деп айтып келе атам мен. Сөзүмдү укпай атпайбы. Но 26 январь 2018 жылы авария болгондо ошол жерде дагы тиги жылуу борбордун кызматкери айтып атат. Мурун хлопок болгон. Чарсылдаган да, тарсылдаган дейт эметтиги буу казан. Анан кийин аерде жардыруу болгон. Аны жашырып койду. Ошону жашырбай, ошону түздөн түз мындай чечим кабыл алганда, мына бүгүнкүндө казак көмүрүн албай, кыргызстан көмүрүн алып ошо жакканда мындай ири чоң стратегиялык авария болбойт эле.
Анан дагы бир нерсе, бул жакта өзгөчө кырдаалдар министрлигин же кайсы бир министрликтин маалыматы боюнча бул тыштан келген күчтөрдүн дагы же болбосо диверсия деген маалымат болушу мүмкүн деп айтты да. Сиз буга кандай карайсыз? Негизи эле диверсия ушундай стратегиялык аймактарда болушу мүмкүнбү? Диверсия эмне үчүн так ушул жылуулук электроборборунда чыгат? Эми мен аны диверсия деп айта албайм. Айта албайм. Мен дегенде андай менде маалымат да жок. Ну булар кызматкерлер айтышы мүмкүн, но мен аны айта албайм. Мен дегенде мен как адис катары, как серепчи катары айтам. Кандай 3 много себеп кетип атам. Биринчиден көмүр, экинчиден баягы толук кандуу капиталдык оңдоо түзөө ошо темени болгон эмес. Анан кийин үчүнчү бул техникалык кызматкерлер. Бул ТЭЦтин главный инженери деген бар. Кулжыгач деген бир тиги главный инженер бар. Ошолордун күнөсү. Техникалык кызматкерлердин күнөсү. Не дегенде ошо тиги буу казанга чоң басым берип чоң көмүр каскан көмүрдү жакканда ошондой болушу мүмкүн деп булар билиш керек эле. Ошо тиги иштеп аткан кызматкерлерге, ну азыр жаракат алып, ну тиги эмеде больницада жатышат. Аларда инструкция өтүш керек эле. Значит, инструкция болгон эмес. Бунун өз убагында тиги басымды азайтып, көмүрдү азайтканда мындай авария болбойт эле. Дагы бир суроо, ушул негизи бул жарылуу болгондон кийин жанагы мурдагы президент Атамбаевдин убактыдагы оңдоп түзөөлөрдү кайрадан эстеп атышат. Ошол 380 миллионго оңдоп түзөө гана эмес, жаңы ТЭЦ курса болмок, ошол эски жагында оңдосо болмок деген пикир. Негизи эле мурдагы оңдоп түзөөлөрдү сиз кандай баалайсыз? Аларга мындай бир стратегиялык жактан мааниге ээ боло турган, чынында Бишкекти сактап кала турган мындай оңдоп түзөөлөр болдубу? Анын сапатын кандай баалайсыз? Эми президент дагы бүгүн ошо баага берип кетти. Мен бул жылуу борбордун модернизация жөнүндө мен 2013 жылы өзүмдүн ой пикирим айткам. Ошондо 386 миллион долларга бул модернизация тиги реконструкция кылганда мен каршы чыккам. Мен каршы чыккам. Мен айткам, ошо 386 миллион долларга биз эми нарында Көкөмөрөндө или Сары Жазда ошондой 300 мегаваттуу кубаттуулук менен ГЭС курсак жакшы болмок деген мен. Анан да башка сунуш кылгам. Мен айттым, бул жылуу борбору 60 жылдан ашып калды бул. Бул эскирип калды. Буну модернизация, реконструкция болгонго туура эмес болот. Не дегенде, биринчиден берде бул ошо модернизация болгондо эч кандай конкурс болгон эмес. Китайский компания TBI'ға беріп қойған түзден түз. Атамбаев баш болып, Айда Сапар Исаковта болған айды. Жантөре Сатыбалдиевте болған. Тиги Осмонбек Артыкбаевте болған бардығы. Ошо тиги бұл конкурс өткізген емес. Екіншіден техника экономик негіздеме болған емес. Проект болған емес. Бұл берді түзден түз параллельно проектирование, параллельное строительство болгон. Ошо тиги TBI компания Кытайдан тапкан тиги жабдууларды агрегаттан алып келип коюп, анан кийин ошо проектке киргизе берген. Бул эң туура эмес болгон. Эмне дегенде ошо тиги модернизациянын ордуна мен сунуштадым. Андан көрө 4 заманбап 4 ар бир районго заманбап жылдык борборду курсак жакшы болмок. Но андан көрө тиги Дарынгесте суу энергетика Гестеди курсак жакшы болмок. Но тиле каршы менин сөзүмдү укпады. Анан дагы бул эң зыяндуу болду. Эң зыяндуу бул баягы 386 миллион доллар алдык. Азыр биз ошо Кытай Эниксин банкка
498 milyon dolar katar peş kerekiz biz. Tolukandu. Oşu akça. Öz naktağın yok. Bu toka ziyan boldu Kırgızstan'a. Ziyan. Buna gözünün jakşı bilezine 60 yıl murun bu yıllık borboru şehrin çetinde oçu. Buna bugün kunda şehrin ortası dolup kaldı. Oşun tüzden tüz ekologiyaga tüzden tüz her bir Kırgızstan jaranına Bişkek'in turgununa Şii oblastının yaşavatkan elge tüzden tüz tasir beriyor da den sağlıklarına. Buna iş bulu atar. İş bulu atar. Tiki mınağı gül bozdu mınağı 1 milyon 200 bin tonla gömür çakılı atar. Oşonun 4-5 payız ile 3-4-5 payız. Oşo 30 bin 40 bin tonla gül bizim başımızda kişi atmayın. Oşonun demalı atarız. Akırkı mezgilinde bu Bişkek'te Çüy aymağında oşo onkologiski Diye öpkü uğurlar ayağı koyup gitti. O sonunda biz eskalış kereyiz. Anan siz жакшы маселени көтөрүп кеттиңиз да. Бул Бишкектин баарын жанагы жалгыз гана борбордук бир жылуулук электр борборуна ишенип олтурбай, ар бир райондун өзүнчө дегенчи салыш керек болчу деп. Себеби дегенде азыр негизи жалпы эле постсоветтик өлкөлөрдү алып карасак, мындай жарылуулар жанагы кыштын мындай чилдесинде жылуулуксуз калуу Кыргызстанда гана эмес, былтыр Казакстанда болду. Казакстанда быйыл болсо ошол эле Орусияда болуп атат. Анан ошол мамлекеттердин ичинде жана азыр эле бир аналитиканы карап көрдүк. Ошол борборлоштуруудан качкан өлкөлөр мындай аман калып атыптыр да. Азыр жардыруу жок, жарылуу жок, башка нерсе жок болупчу. Ушул жөнүндө бир аз кененирээк токтолуп кетсеңиз ушул маселегечи. Эмне үчүн биз эски бир 60 жылдан ашкан жептерден баш тартып, мындай көз карандысыз ар бир райондун өз-өзүндө болушу керек дегенге? Эми мурунку президент Алмазбек Атамбаев баш болуп сапара сакыл төш болуп бул түздөн түз айерде бул модернизацияны көзөмөлдөгөн жок. Бул тиги энергетиканы аста жылдырабыз деген тиги энергетика коопсуздугу, энергетикага көз карандысыз деген маселени коюлган эмес. Айерде түздөн түз өзүнүн кызылчылын карашкан. Кызылчылын карашкан. Эми бир жерде мындай да, эми айткош керек түздөн түз өзү азыр бүгүнкү күндө тереңдирилген энергетик кризис эмнеде? Бүгүнкү күндө биз чыгарып аткан, биз өндүрүп аткан электр энергиянын көлөмү колдонуп аткан электр энергиянын көлөмүнө жетиштик болуп атат. Ошо негизинде биз кышкы мезгилинде Түркмөнстандан, Өзбекстандан, Казакстан, Россияны электр энергияны сатып алганга биз мажбур болуп атабыз. Эмне кылыш керек? Мен мынагу бул азыркы акыбал боюнча мына бүгүн президент айтып кетип атат, толук кандуу модернизация кылыш керек деп. Мен ага каршымын. Толук кандуу модернизация кылбаш керек. Бул ГЭС-терди кылыш керек. ГЭС-терди. Эмне дегенде өзү кеп мындай да электр энергия жетиштик болуп өндүрсөк бул жылдык борборду тез Бишкекти жабыш керек. Аны шаардан чыгарып кетиш керек аны. Эмне дегенде биз ошо ГЭС-терди курсак, мына Камбарата ГЭС 1 боюнча маселе көтөрүп атабыз. 2012 жылы 20 сентябрда Россиянын президенти Владимир Путин келип, Алмазбек Атамбаев менен жолуп, ошол жерде саясий маселени, ошо Камбарада ГЭС бир курулуш боюнча саясий маселени чечилген. Ошондо түздөн түз биздин энергетика министрлиги, өкмөт ошону тура кабыл алып, ошо тура чечим кабыл алганда, мына 12 жыл өттү. 12 жыл ичинде биз Камбарада ГЭСти куруп коймокпуз биз. Куруп коймокпуз. Биз эч кимден
Elektr energiyanı hiç kaçan kışında olu, cazında olu biz satı almağa mes biz. Kayta biz kış mezgilinde oşu memleketlerge, Kıtay'a, Afganistan'a, Pakistan'a kış mezgilinde, men jayki mezgilde aytıp bilirim, kış mezgilinde bizde mümkünçülük bulat ele, oşu elektr energiyanı satıp, satıp özümüzün energi çıkarmakta biz asla cıldırmak biz. Dile karşı anday bolgun çok. Oşon için men tigi emni için men tigi su energetikaga gogul bir otan. Ne degende bizde su bekir. Su menen turbina aylandırıp bana elektriğini çıkartıp koyuyor. Azı sunuş beri otat atom elektrostansa jönü sunuş beri otat. Men ağa karşı şey otat. Atom elektrostansa, Rusya, Rosatom menen tigi akıl bir yapar atak bayı. Gelişim tuzatı. Men karşı mağa. Emniyet emniyet atom elektrostansiyonun uran işte. Anan bizde kıyındar var. Buna Kızıl Ompol degen Issyk Көлдө 5-6 yıl murun bilesiňer jakşy uçuş bolup uşu urandı gazabız dep uçuş bolgon. Elde karşı çıkıp toktop kalgan al. Ne degende az daha uran atom elektrostansiyası kurabız dese daha çıkıp тиги уранды казабыз деп. Уранды казгандан кийин аны кайта иштетиш керек. Уранды. Уранды обогащение кылып туруп, анан кийин аны тиги атом электростанцияда капсула кылып туруп, ошол жерде иштетет. Анан кийин уранды иштетип бүткөндөн кийин аны каяка биз көмөбүз? Россия, Казакстан, Өзбекстан албайт аны. Өзүнүн жерине көмгөнгө уруксат бербейт. Аны кайта биз өзүбүздүн жерибизде кайта көмөбүз. Отход урандан баягы атом электростанциясынан уранды иштетип бүткөндөн кийин уранды биз көмүш керекбиз да. Бул экинчиден. Үчүнчүдөн бул акыркы мезгилде мына 2 жыл 3 жыл ичинде мына өзгөчө мынагу жылдын аягында дагы жылдын башталышында дагы бул баягы жети түрү көп катталып атат. Ким кепилдик берет? Ошо тий бизде жети түрү болсо 4-5 балл болсо ошо атомный электростанцияга ошо эчтеке болбойт эле ким кепилдик берет? Эч ким кепилдик бере албайт. Не дегенде мындай да эмне үчүн атомный электростанция мына кошо мамлекеттер Өзбекстан, Казакстан курабыз деген тиги Россия менен Росатом менен келишим түзүп атат. Келишим түзүлөт. Не дегенде аларда бизде мүмкүнчүлүк жок алар. Бизде мына бизде мөңгөлөрүбүздөн суу агат. Өзү жаратылыш бизде жаратылыш. Ошо суу өйдөдөн ылдый кетип бизге көп деле мындай баягы кыйынчылык болбойт. Ошол жерде ар бир тиги дарыяга жакшынакай тиги плотина коюп туруп ошол жерде электр энергия чыгарса болот. Биринчиден эң арзан эң экологияда жагынан таза электр энергияны өндүрсөк болот. Не дегенде биздин дарыялар 140-160 миң мегаватт кубаттылыгы бар. Ошону биз болгону 8-9% эле колдоно атабыз биз. Ошону жок дегенде 20% колдонсок 30-35 миллиард киловатт саатты өндүрсөк болот. Ошо негизинде берди да айтып коюш керек, бул эмне үчүн мындай şunday kıyınçılıklar bol atat, şunday iri iri avaryalar bol atat. Ne degende burun hökümetler dagı azırkı ministr kabinet dagı tüzdön tüz strategiyalık uluttuk programma plandar tüzülelik. Oşo biz oşo tigi kanday kes kurabız, kayerde kurabız, kanday kuvvetlilik menen, kanday akçaga, тиги ошо тиги кайсы канча мөөнөттө курабыз деген бир стратегиялык улуттук программа түзүш керек эле. Стратегия куруш керек эле. Андай мүмкүн да жок. Мына азыр айтып атат, бала суроо мына тишке киргизебиз. Ортото кой гест киргизебиз. Каракүлүскө гест киргизебиз. Ал күнүмдүк окуат. Күнүмдүкү. Мына ошо тиги кубаттылыгы ошо 5-10 мегаватт. А жыл сайын биздин элдердин саны
120 миң, 130 миңге көйүп атат. Мекемине куруп атат. Анан дагы мого кече Акылбек Жапаров айтып атат. Биз 100 чоң иш ишканаларды ири чоң ишканаларды киргизүүгө андай мүмкүнчүлүк болбойт. Эмне дегенде ал ири ишканаларды иштетүү үчүн электр энергия керекти. Электр энергия жетишсиз болот. Ошон үчүн 100 ири ишканаларды киргизгенге бул күмөн. Күмөн. Эмне дегенде 2020-2021 жылы 47 миң ишканалар кайрылган өкмөткө, министр кабинетине, энергетик министрине кайрылган бизге атайын техникалык бизге шарт бергиле. Биз өндүрүштү көбөйтөлүк. Бизге электр энергия бердизе берилген жок да. Эмне дегенде жок ал жок, электр энергия жок. Ал ошо түздөн түз ушу тиги электр энергия жетишсиздик бул тиги экономика өнүшүнө бир тоскоолдук кылып атат. Астыга жылдырып атат. Ошондогу эске алыш керек. Расул агай, анан сиз Кыргызстанда гидроэлектро боюнча электр энергиясын колдонуу боюнча сөз кылып калдыңыз. Анан бирок ошол эле учурда азыр климаттык өзгөрүүлөрдөн улам көптөгөн эксперттер айтып келип атат, борбор Азиянын ичинде Кыргызстан ушул жакынкы арада суунун 2050 жылга чейин суунун жетишсиздиги болушу мүмкүн депчи. Ушул кандай таасир берет Кыргызстандын жалпы эле энергия коопсуздугуна, суу жана энергия иштеп чыгаруу коопсуздугуна? Эми мындай да, мына Камбар ата ГЭС 1 боюнча биз айтып атабыз го. Камбар ата ГЭС 1, калган чакан ГЭС-терди анан кийин мынго быйыл ошо күнүмдүк суу сактагыч, 10 күндүк суу сактагыч боюнча сөз кылып атабыз. Буну куруш керек. Буну куруш керек. Эмне дегенде сууну биз үнөмдөш керекбиз. Биз сууну туура пайдаланыш керекбиз. Суу энергетика ресурсту байлыкты туура пайдалансак мындай кылып келбейт элек. Эмне деген токтол тиги компарат ГЭС бир курсак аялда 4,5-5 миллиард суу топтолабыз. Бул эмне дегенде каскадтап коет да. Мына өкмөттүки ат башыда мына ГЭС турат. Нарын суу дарыясы ошол жерден өтүп электр энергия өндүрүп атат. Жогорку Нарын ГЭСке келип суу өтүп аялда электр энергия ошол эле суу. Жогорку Нарын ГЭСтен суу өтүп аялда 230-240 мегаваттык ГЭСти курабыз деги эле суу өтүп туруп тиги Камбар ата ГЭС 1ге келет. Камбар ата ГЭС 1ге келгенден ошол эле суу иштетилип электрден чыгатып токтолсак Ташкент токтол ГЭСине барат. Бул баягы мынандай да ошол уланып кете берет. Ошону биз сууну биз 10 жолу 100 жолу колдонсок болот. 10 жолу 100 жолу колдонсок болот. Анан ар бир район, ар бир шаарга, ар бир айыл өкмөтүнө, айылга чакан кестерди узак болот. Өзү биздин баягы жаратылыш ошого тиги суу энергетиканы өндүрүш үчүн өзү түздөн түз тиги ылайыкташканда суу өйдөдөн ылдый ага атпайбы. Ошентсе кичинекей тиги айыл болсун бир чоң трубага келип тиги генератор коюп койсо ошол менен эле тиги электр энергия чыгарып ошо тиги айылды камсыздыса болот. Ага биз көңүл бурбай атпайбыз. Эмне үчүн могу чакан кестер азыр могу тиги жакшы иштеп атат? Эмне дегенде атайын мыйзам бар чакан электростанция боюнча. Эмне дегенде өкмөт, мамлекет бул ишканалар, мамлекеттик ишканалар ошо чакан кестерден 3,80 тийин 4 сомдон сатып алыш керек эле. Андай болбой атат. Эми чакан кестер эмне кылып атат? Алар дагы бир өзүнүн жолун таптылар. Эмне дегенде чакан кестер азыр курулуп атат, ошолор майнинг компанияга берип атат. Майнинг компания. Ошентип азыр чакан кестер азыр курулуп атат азыр. Майнинг компанияга 5 сомдон беришип атат.
Mali kompaniya işlep atat, çakın gazeteler işlep atat. Но bir Hı. yerde mamlekettik stratejiyalık Hayatta çıkıyor. programı gerek de. Hı. Анан ошол эле кайра бүгүнкү жарылууга кайтып келе турган болсок, бул жерде биз баарыбыз видеолорун көрдүк, кандай масштабта болгон. Анан 3-5 күндө же 7 күнгө чейинки убакытта кайра өзүнө келтирет деген күтүүлөр бар. Ушул күтүүлөр канчалык туура деп ойлойсуз? Бул чындап эле ушундай чоң масштабта жарылуу болгондон кийин бир жуманын ичинде өзүнө келтирүү мүмкүнбү? Эми бүгүн энергетика министринин орун басары айтып атат. Биз 2-3 күндө бардык себептерин биз изилеп чыгабыз. Кайса ордуна келтиребиз. 2-3 күндөн кийин Бишкек тургундарын биз жылуу суу менен жылылык менен камсыз кылабыз. Эми мен карап көрдүм мына видео материалдар менен тасмаларды көрдүм. Эми аялда өтө чоң авария болгон. Эми бизди киргизбей атпайбыз. Бизди эле барып көрүп, биздин жыйынтык жазак болмок, но бизди киргизбей жолотпайт бизди. Эми ошо видео тиги материалдарды көрүп, тасмаларды көрүп, эми жыйынтык чыгарса болот. Эми 2-3 күндө буну оңдоп бүтө албайт. Оңдоп бүтө албайт. Мен бүгүн интервью бердим, мына сизге да берип атсам, эмне кылыш керек? Эмне кылыш керек? Не дегенде, бул айттым го, тиги чыгыш тарапта болгон жыл борборду. Ошол жерде баягы буугандар БКЗ 160, БКЗ 220 деген буугандар бар. Ошо жерде болгон авария болгон жерде иштебей алган буугандарды азыр токтотуш керек. Аны оңдойбуз деп аракет кылбаш керек. Не дегенде эң маселе азыр бүгүнкү күндө бул шаардын тургундаруна бул жылуулук берүү, ысык суу жылуулук берүү. Ошону кандай кылыш керек? Не дегенде өзүңүз бизге белгилүү баягы тиги жаңы салынган модернизированный Кытай энергоблоктор бар. Ар бирөө 150 мегаватт кубаттуулугу менен 300 мегаватт кубаттылык менен ошону азыр иштетиш керекпиз биз. Ошону иштетип тиги басым кылыш керек. Жылуулук, ысык суу, жылуулук бергенге ошол жерде лайыктап тиги эмени эски тетипти азайтып тиги биякта кошуп туруп ошо тиги жылуулукту бериш керекпиз биз. Мына тиги аба ырайы 7-10 градус суук болот деп атат Кыргыз гидромет. Ошондо эске алыш керекпиз. Анан тиги бул сууну азыр айлантып турбасак болбойт. Жылуу суу болобу, муздак суу болобу, ошо тиги баягы толук кандуу жылуулук эмелерди системаны биз кармап туруш керекпиз азыр. Сууну насостор менен качать этип айлантып туруш керек. Суу токтоп калса тоңуп калат. Тоңуп калса бул миллиард деген сом менен биз аны оңдой албайбыз биз. Оңдой албайбыз. Ошо негизинде бул азыр ыкчам, булна тез бул ошону тиги чараларды көрүш керек. Бул биринчиден. Экинчиден мамлекеттик комиссия түзүш керек. Бул УКМКдан, башкы прокуратурадан, Жогорку Кеңештин депутаттардан, бул кабинет министринин адистерден, анан көз каранды серепчиден ошол жерде комиссия түзүп, мамлекеттик комиссия. Ошонун баарын карап чыгыш керек. Анан негизи эле бул комиссия эмне үчүн бол себептерин эмне үчүн болду? Себептерин авария эмне үчүн жардыруу эмне үчүн болду? Экинчиден аныкташ керек ким күнөөлүү? Күнөөлөрдү аныкташ керек да. Анан үчүнчү маселе бул комиссиянын үчүнчү маселеси. Бул атайын ошондой
Эмки де мындай аварияларды, жардырууну болбош үчүн бир атайын чараларды иштеп, бекитип чыгыш керек. Ошондо бир жыйынтык болот. Азыр, например, тиги мен айтам, тиги дагы төртүнчү маселе бул энергетика министрлигинин жетекчилерин баарын отставка кетириш керек. Отставка кетириш керек. Эмне дегенде мына кечээ жакын деле бизге айтты, мына биз кышка даярбыз, биз даярбыз кышка. Эчтеке болбойт. Дөттер мына жыйынтыгы кышкы толук кандуу даярдыгын жогун көрсөтүп койду. Бул дагы кадр массивин карап чыгыш керек. Муну ар бир эки ай үч айда тиги ири мамлекеттик энергетикалык ишканаларда алмашып атат эмелер жетекчилер. Ошондо деп карап чыгыш керек. Тиги тажрыйбасын караш керекбиз, ишмердүүн караш керекбиз, жоопкерчилигин караш керекбиз. Андай болбой атпайбы? Андай болбой атат. Ошо негизинде чара көрүш керек. Катуу чара көрүш керек. Тез Бишкектин могу техникалык жетекчилердин баардыгын жоопко тартыш керек. Керек болсо кылмыш иш козгош керек. Эмне деген ушундай ири авария болуп, мына азыр тиги элдер азыр тиги кыйынчылык болуп атат. Үйлөрдө мына суу жок, жылуулук жок. Ошонун баарын карап чыгыш керек да. Анан кийин чара көрбөсөк. Тиги атайын эме кылбасак, баарын аныктап тастабаса, анда эртең бүрсү күнү кайта эле кайталанат андай. Кайта эле кандай ошол тиги авария, значит, быйыл болбосо эмки жыл кайта кайталанат. Ошонун баардыгын изилдеп, аныктап, күнөөлөрдү жоопко тартып, анан кийин баардыгын тиги чараларды, ошондо кандай иштерди, ошонун баардыгын аныктап, тастыктап, баардыгын бекитип чыгыш керек. Расул агай, биздин убактыбыз аягына чыгып баратат. Анан бул акыркы 5-6 жылда Кыргызстанда кайталанган экинчи жолу ушундай чоң жарылуу болуп атат. Анан негизи эле мындан кыргыз өкмөтү дейбизби, бийлиги кандай сабак алыш керек? Узак убакытта Кыргызстандын Бишкектин энергетикалык коопсуздугун камсыз кылуу үчүн сиз жогоруда айтып кеткенден башка дагы кандай кадамдар көрүлүш керек? Ушул жөнүндө да кыскача айтып берсеңиз. Эми мындай да мен тиги мамлекеттик атайын мамлекеттик стратегиялык программа иш чараларды планды түзүш керек, аны бекитиш керек. Эмне кылабыз, кандай кылабыз? Эми бул жерде мындай да, эми чындыгында бул суу энергетика жөнүндө сөз кылып атам, бул ошол суу энергетикага бул чоң басым кылыш керек. Бирок тиги сууну күндүн нурун, шамалдын күчүн, ысык көлдө толкундун күчүн биз колдонуш керекбиз. Эми бар жерде колдонуу болбойт, например, шамал бар жерде болбойт. Например, Балычыда күнүгө шамал болот, таш көмүрдө шамал сайда күнүгө тиги шамал болот. Но бирок алар эң кымбат болуп атпайбы? Тиги күндүн нурун колдонуучу тиги солнечный батареяларды, солнечный тиги күн электростанция, шамал электростанция, ошолордогу көңүл буруш керек, ошолордогу мүмкүнчүлүк болсо ошолордон куруп эметиш керек, иштетиш керек аны. Анан кийин эң чоң суу энергетика басым кылыш керек. Биз камбарата КЭС бирди курмайынча биз астыга жыла албайбыз. Муну акыркы 3 жыл 4 жылда биз электроэнергияны коңшу мамлекеттен сатып алууга мажбур болуп атабыз. Мындай эч качан болгон эмес. Эч качан мындай болгон эмес. Биз дайыма кышкы мезгил, жайкы мезгилинде коңшу мамлекетке электроэнергияны сатып жүргөнбүз. Ошо негизинде бул жерде ошо тиги ири энергетика станцияларды, электростанцияны куруш керекбиз биз. Ошондо туура болот. Эмне дегенде мына бул эми узак мөөнөттө мына эмеде атабыз, мына камбарата КЭСти 7-8 жыл жок дегенде 7-8 жыл керек. Чакан КЭСти деле куруш керекбиз. Эмне дегенде ошо тиги суу энергетикага басым кылыш керекбиз. Ошондо биз тиги ошо биздин дарыяларыбыздын кубаттуулугун биз колдонуш керекбиз. Эмне дегенде тиги
Rusya gelirse atom elektrik stansiyası kurar deyiz. Kıtay gelirse tigi gün elektrik stansiyası kurar deyiz. Türkiye gelirse tigi hemen kurar deyiz. Şamalı elektrik stansiyası kurar deyiz. Bizdin özümüzün stratejik hemen oluş gerek. Programı oluş gerek. Kanday alabız, kanday alabız. Aşan kurabız. Anan gen, aşağı karajet tıkayın tabağız. Oşun bardığın karap çıkmasak bol boy. Anan gen, bunu kömür masaya monşa ait bir otam. Ne degen de bizde Kırgızstan'da 2,5 milyar tonu kömür var. Nemin için biz ayta Kazakistan'ı satı olabız. Nemin için biz özümüzdün kömürüzü kullanmıyoruz. Ne degen de biz özümüzdün kömürüzü. Ne degen de ayırda bizim kömür kazsak bizim cerandarı olsun. Жергілікті жерандар үшін ішімен қаңыз болады. Сосын о деге жергілікті бюджетке налог түшеді. Республикалық бюджетке налог түшеді. Бұлдан бұлда есеп қалыш керек пе? Бар есеп қалыш керек. Анан деге қосы мемлекеттен деге 15-20 миллион долларға деге көмір сатып алғанша, анан көрші 15-20 миллион долларды біз өзіміздің экономикалық жұмшақ ойлап қой. Ошо тиги мемлекет көтөрүп бербейлик өзүбүздүн жарандарыбызга. Ошону туура болмок. Чоң рахмат. Урматтуу көрүүчүлөр, биз бүгүн Арча медианын эфиринде Бишкек шаардык жылуулук электр борборунда болгон жарылуу, анын себептери жана Кыргызстан узак убакытта өзүнүн электр коопсуз энергетика коопсуздугун камсыз кылуу үчүн кандай кадамдарга барыш керек? Бул теманы биз энергетика боюнча эксперт Расул Үмбеталиев агай менен талкууладык. Агай келип бергениңерге чоң рахмат. Алып барган мен Перизат Сайтбурхан, кийинки берүүлөрдөн көрүшкөнчө саламатта туруңуздар.